Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Кеңеш айылында турабыз. Кеңештен Асан менен Канеден бир келишкен өспүрүм сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Чек чейген өспүрүмдүн Кане маалыматын берет. Кане, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, ака, өзүңүз? Жакшы. Бир сүрөт өспүрүм келип калган окшойт. Ооба, эки өспүрүм чыгарабыз, ака. Эки өспүрүм чыгат бул чыгарылышта. Биринчи номерде ушул. Ооба, бир темир көк. Темир көк. Темир көк кашка чыгат. Бул эми темир көк биринчи номердеги өспүрүмдүн маалыматын берсек, жаш канчада болду? Жаш полторашка, 1,5 жаш. Полторашка, 1,5 жаш, кунан чыкма. Ооба, жазга кунан. Туяктары таза. Туяктары таза, путу колу. Оноптура карга. Ооба. Нарака бурчу, узундугуна сөз жок, жаныбар. Чаткаяк, мына арка алдынан көрүңүздөр. Бул эми породасы боюнча кандай болду? Порода Россия менен Карабайыр аргыны. Аргын, курама темир курч болот буюрса. Асан, мындай көрсөтүп берчи эми. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп бересиң буюрса. Жеп ичиши, ден соолугу зор. Бою канча чыгып калат? Бою өлчөнгөнбү? Бою 1,55тен үстү, 55ке гарантия беребиз. 55ке өлчөп ала берет. 55ке өлчөп ала берет. Ашканы бонус экен да. Ашканы ошо алган адамга подарка. Мынакей көрүп турасыздар, жеп ичкени мындай териде турат, өтө ойноктоп турат. Асандын шаштын алат го бул. Ооба, Асан тандаган тайлар да. Асан тандап келгенби? Асан саяпкер тандап келген өзү. Ооба. Мына көрүңүздөр, туугандар, кличка коюлган, коюлган эмеспи? Кличка Каприз деп койгон. Каприз. Каприз чыгат экен, мына көрүп турасыздар. Асан, эми мындай жакын алып келем, кардам, мындай мүчөлөрүнү жакындан тартып көрсөтүп коелу көрүүчүлөргө. Заряд миң экен жаныбар, а? Токтот эми. Асан өзүнө дагы кетип атат го. Мына мүчөлөрүн мындай тегеретип тартып коелучу. Аркаларынан, алдынан Каприз. Эми Каприздин баасы канча болду биринчи номердеги? Баасы 2000 доллар. 2000 доллар. Ооба. Туяктардын Ичине аркаларын. Жолуна түшүп беребиз. Ичине жолуна кеми болот. Ооба. Капризди көрдүңүздөр, туугандар. Биз менен бирге болуңуздар. Экинчи номерде дагы бир чек чейген өспүрүм чыкмакчы. Бизден алыстабаңыздар, экинчи номердеги өспүрүм дагы чыгып калды. Мына сын десе сынды берип коюптур. Картинкасы чыгат экен экинчи номерде. Бизден алыстабай туруңуздар. Өспүрүмдү байкаңыздар, мына маалыматына чогуу болобуз. Асан, токтотчу эми. Жаныбар. Кани, бунун эми жашы кандай болду? Жашы кунан. Кунан, 2 жаш. 2 жаш. Казыктар таза, туяктар, э? Таза бунун, ден соолугу таза. Мүчө сынды бериптир. Бир сол туягында нагы бар экен, э? Туяктары таза. Бою боюнча канча чыгып калат эми? 1,60 бою. 1,60 өлчөп алат алган адам. Ооба. Мына көрүңүздөр, тегеретип тартып коелу. Бастырчы, Асан. Аяктарына, үстүлөрүнө, туяктарына байкаңыздар. Породасы кандай экен эми мунун? Бул да Россия менен Карабай аргын. Бул да аргын. Ооба, аргын. Кличкасы кандай болду экинчи номердегинин? Сүлүк кара. Сүлүк кара. Сүлүк кара. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Моюндары бул өтө узун соогай экен, э? Ооба. Каласа азобу же мингиби бул? Минги, мингисинен көрсөтөбүз азыр. А, минсе дагы болот. Ооба. Мына тегеретип койчу, мына көрүүчүлөргө бир жакшы көрсөтүп берели. Сүлүк кара деп коюлган. Ооба, Музда эми секин көрсөтүп берсин, э? Ооба, тайларды азыр музда мындай кылып көрсөтпөсөк, жол муз болду. Экөөнө тең ден соолугуна жооп, э? Ооба, ден соолугу жооп. Асан, минип көрсөтүп бересиңби өзүң? Ооба, минип көрсөтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар, эми мына минип дагы көрсөтүп берсин. Бул эми жаңы мингиби ошондо? Ооба, минги. Кыйла эле болгон, үйрөнүп калган. Үйрөнүп жолуна түшүп калган. Түшкөн. Бизден алыстабаңыздар, мына минип дагы көрсөтүп берди Асан Чабандес, Асан саяпкер. Көрүңүздөр, байкаңыздар. Кадимкидей эле тарбиясы келип калыптыр, э? Ооба. Эми кошумча тарбия керек буюрса Кошумча дагы. керек. Асан бир айдан бери тарбия кылып атат. Асан өзү мени үйрөттүбү? Өзү мени үйрөтүп атат. Мына мингенде да башын таштабайт экен, э, жаныбар. Басыштары дагы жакшы эме экен. Ушу турушта минип кетиш керек экен да эми, Асандын мээнетини текке кетирбей. Асан, кайтарчы эми. Кайтарып токтотчу. Баш таштабады. Эми кане, сүлүк каранын баасын айтчы эми, мунун баасы канча болду? Баасы 2500 доллар коебуз. 2500 доллар. Ооба. Жакыны. Жакыны. Эми номерлерди айтып өтсөң. 559. +996 559 менен. 00. 00. 06. 06. 70. 70. WhatsApp, Telegram бар, а? Ооба, баардык бар. Доставкалар болот. Доставкалар болот. Мынакей, туугандар, биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басууну унутпаңыздар, саламатта калыңыздар.